Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Өзгөндө, Мырзакеде ушундай паспорту менен ушундай колдон кол өтпөй туура келген Болот аканын жылкысы сатууга чыкты. Азыр маалыматты сиздерге кеңири кылып сиздерге айталы. Ушундай өспүрүм, таза кан Европадан келген жылкы караштыргандар үчүн Кову деген паспортто кайманат экен. Өзүнүн негизги кайманаты Черная пантера деп, жашы 2ден аз маз өткөн, кунандан 4 ай өткөн ушул ат сатууга чыкты, достор. Азыр мен толук мүнөздөмөсүн китепке карап туруп берейин. Бул жерде 21.06.2021 туулган экен. Аттын параметрлерин азыр жакындан көргөзөм. Эч жерде агы жок, чум кара түстөгү бул аттын маалыматын айтып баштайлы. Үстөк, ассалому алейкум. Алейкум салам. Жакшы эле, ден соолук жакшы беле? Жакшы, рахмат. Өзүң? Болуп атат, секин акырын. Бул өспүрүм Европадан келди. Европадан келди. Өзү поляк. Поляк, а? Ооба. Польшадан келди да. Ооба. Буга чейин эле бизден ушул жерден поляк чыгып жүргөн. Ооба, бул жерден көп тарттым окшойт польшалардын төрүн. Дагы келет, кудай кааласа. Дагы келет абы, э? Ооба. Бул өспүрүмдүн жашы 2 жаш 4 ай экен да, э? 2 жаш 4 ай болду азыр. Качан келип түштү? Бул мага келгенине, так, жазда келди. Жазда келди. Жаздан бери багып, жайы ушул жерде турду. Жай мененчи. Кандай, бул жакшы өстүбү келгенден кийин? Келгенден кийин жоон орду, өстү. Биздин климатка көндү аябай. Адаптация болду. Адаптация болду. Минип үйрөтө элекпиз бирок. Бир эки минип койгом, андай минсе миндирет. Анан Чум кара экен, а? Чум кара. Чум кара экен. Ошого. Азыр жөн гана жетелеп эле коелу. Азыр эми жөн эле жетелеп коебуз. Анан эгер минип бер десе, минип бастырып коем анан. Үйрөтүп элек да, кыскасы. Тарбияны анча эле экен да, э? Тарбияны алып. Эми бул жаш экен да, бою канча бар? Бою 1,65 жөн чыгат да. 65 Мен жөн чыгат. 1,80мин. Мына салыштырмалуу эле. Мына анан тарталы. Өтө сындуу нерсе экен. Кайманаты Черная пантера болуп тур да келгенден кийин, а? Ооба, биз эми өзү кара болгон үчүн Черный пантера деп коюп койдук. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу, ичип жегендери жакшы замир. Таза. Таза. Өтө мындай жакшы бапестеп багылып тур да. Ооба. Сынына да чыгыптыр. Така көрө элек, миниле элек. Көрө элек, а? Буту башын, туяктарын баарын тартып. Эч кандай уруп алган жерлери жокпу? Жок. Минус жактары жокпу? Минус жактары жок. Минус жактары жок, а? Буну эми ушу үйрөтүш керек, миниш керек. Үйрөнүш керек, миниш керек. Ооба. Ушулардын канында эми чоңу канчага чейин барат? 1,80ге чейин барат да. 1,80ге чейин. Бул слазка эмес бирок, а? Польский спортивный порода бар азыр. Спортивныйлар көп келип атат го бизге. Ооба. Жоон ат болот да. Жоон ат болот. Жалдуу, а? Баягы красивый аттар болот. Красивый аттардан болот. Башын бийик көтөрүп баскан. Ошондой аттардан болот. Баягындай солдат баскандай аттар болот го, ошондой болот экен да. Сынга Сын жакшы экен. Жүрсө деле болот мунучу. Эми сиздер баягындай колмо кол алып келбейсиздер, түз алып келесиздер да? Ооба. Акам бар. Ооба, ошол жактан салып неме кылат го. Анан ал основной эле Бишкектен сатат өзүчү. Анан мен өзүм бияка дагы жөнөтүп алып келип, бияктан деле сатып неме кылабыз да. Бир неме кылбайлыбы? Дагы бир ойнотуп көрбөйлүбү, а? Баскандарын көрсөтүп. Адаптация жакшы болуптур, а? Жаныбар, Черная пантера. Мына. Үсөн ака, бунун баасы канча болот? Баасы эми азыр Европадан келгендерди көрүп атасың го, Замир. Бир жаштайларды деле 7000, 8000 деп чыгарып атышат. Чыгарып атышат. Анан мен бунун баасын 7,5 деп жакын элечи. 7,5 коесуз. Ооба, бизге деле ошо жөндүү келген элге деле жөндүүрөөк болсун. Ооба. Эми бунча мээнет дагы болду десеңиз. Ооба. Азыр ат багышты эле өзүң көрөсүң. Билесиң. Мына жакшы нерсе. Жакшы нерсе экен. Ооба. Көкүрөктү караңыздар, арка жактарын, баардыктарын сизге тартып коеюн дагы бир жолу. Уже тарбиялап, 1-2 жыл сабыр кылса, ана красивый ат болот да бул да. Жакшы ат болот. Кеми болот да. Сүйлөшүү жолдору болот да. Сүйлөшүү жолдору бар. Номерди оозеки бир айтып коеюн. Номер оозеки 0776 22 22 07, Кыргызстан номер. Кыргызстан номер. А российский номер WhatsApp, аны сага айтам немеге. Экранга жазып коебуз анда. Жазып койсун. Болду, соодаңызга береке болсун. Рахмат, Замир, сага да. Ийгилик. Ишиңе ийгилик. Чоң рахмат.